Бардак карачы. Ай, эжеке, уят эмеспи? Кечеги бойдон, жаткан бойдон бала карабаптыр. Мына, сейдик, мына кара. Тазалап койгула, балдар. Тазалагыла, бала, тазалап бергиле, жардам кылып. Өзүбүз тазалайбыз. Кантип тазаласаң, тазалайт элең. Нары жакта Камбейке, тазалагыла, кызым. Тазала. Өзү карачы. Жок дегенде эртерээк келип, терезени ачып койбойсуңарбы? Алейкум, доктор, кандайсыз? Жакшымын. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кыйналбай атасызбы? Нормально. Сизди эрте тургузуп кыйнабай атабызбы? Жок, өзү эртең турам. Эрте турасызбы? Мурда шаардык больница болгонбу? Жабыласызбы? Калк оорулар диспансери болгон да. Азыр экинчи, мунун эски корпусу да, мындай айтканда. Так, аянт канча бул жердин? Больницанын территориясы өзү 1 гектарда. 2008-жылы жаңы жанагы эмне деп коет, проектчил болгон экен да больницанын өзүнчү. Ошондо 1 гектарды түзгөн экен. А так 94-, 90-жылдары өзү чоң эле болгон дейт. Жол жок. Жок. Азыр двухсторонний могу сквердин каякта, тиякта могу жоголуп калдыбы? Мына жерде тротуар, жөн эле тротуар. Бул тротуар, наркы кичинекей жол. Жерде авария көп болот, машина көп болот, балдардычы ушинтишкан эле. Катар келип Ооба. Жеке, эме, Замирбек, ушул жердичи эме, Салтанат Абдуллаев туура айтып атат. Насранкулова окшош жер экен. Ушуну мына скверди алып туруп эле жол кылып, сонун кылып койбойлубу? Ушун эмесин бергилечи. До конца. Азыр көрөлү тетиякка чейин. Могу жолдун тетиягы, баш жагы, генплан боюнча карап коюңузчу. Проезд. Я, проезд. Ооба. Жанагы Могу азыр биз аз басып келдик го. Ошонун түз мына жака эме чыксак болобу? Боминовагабы, либо Райымбековагабы? Карап коелучу. Карап койгула. Бул жерде эки садик, бир мектеп бар да. Так. А, все понятно. Значит, могу көчөнү айткан болчу бизге. Бул көчө эмеге чыгат, а, тетиге? Абдыкадыровага чыгат. Андан дальше Нирванага чыгып кетет. Ооба. Эме болуп, жанагы таш жол өткөндө көз уруштук го, ошол жерге барат. Жасап атабыз анда. Мындай башташып. Мону дагы жасап. Андачы, монучу как раз мону жол кылышыбыз керек экен, чоң кылыпчы. Чоң кылып, эми бул мурдагы союз мезгилинде болуп калган да. Тар болупчу, эми азыр могу бүт алып туруп, кенен кылып ачып, тротуар менен. Асрамкулов кошот. Асрамкулу один к одному жасашыбыз керек. Все, на контроль возьмите. Хорошо? Могу кара, кирип коелучу.